Гимназия мектебинин 3В классынын окуучусу Нурланова Айым, класс жетекчим Кудайбергенова Нуржамал. Ысык көл. Ысык көл — Кыргызстандагы эң чоң туздуу тоолуу көл. Кыргыздар бул көлдү Кыргызстандын бермети деп аташат. Көлдөгү суунун көлөмү 1738 километр, суу бетинин аянты 6236 чарчы километр, жээгинин жалпы узундугу 688 километр. Көлдүн орточо тереңдиги 278 метр, эң терең жери 668 метр. Ысык көл түндүктөн түштүккө 58 километрге, ал эми батыштан чыгышка 182 километрге созулат. Ысык көлдүн түбүндө чоң табышмак боюнча калууда. Ысык көл суусунун алдында байыркы урандар бар экендиги көпчүлүккө маалым.